Кыш мезгили башталып, абанын температурасы төмөндөгөнүнө байланыштуу калк электр энергиясын ченемден ашык колдонууга өттү. Мындан улам электр энергиясын көп колдонгон аймактарда жүктөмдү жөнгө салуу иштери жүргүзүлдү. 7-8 тонна ала турган болсок, бул ошону 4-9%ке чейин экономдоп берет да. Жылдан жылга жаңы имараттар, жаңы үйлөр салынып жатканына байланыштуу бизде дагы кардарлар өсүп жатат. Учурда Байтур банясына текшерип келдик. Бул абонент электр жылыткычтары менен эч колдонбойт, газовый котел менен колдонот. Абоненттерге кайрылып кетет элем, электр энергияны үнөмдөөгө чакырат элем. Текшерүү учурунда Мончодо күн панелдери колдонулары аныкталды. Алар сууну күн нуру менен жылытып, жетишсиз учурда газ аркылуу кошумча жылуу камсыздайт. Бул ыкма энергияны үнөмдүү жана туруктуу пайдаланууга мүмкүндүк берет. Газовый котелго основной упорду ошо жака жасап атабыз. Анан быйыл жаңы которгон газовый котелубуз бар. Ошол дагы мурункуга караганда современный газовый котел алып келгенбиз. Ошол менен колдонуп атабыз эми. Күн панелдери минимально бир 275-300 киловатты экономдойбуз. Свет, күндүн нуру менен жылытабыз, ошону өзүбүзгө пайдаланабыз. Энергетиктер кышында электр энергиясын үзгүлтүксүз камсыздоо үчүн күчөтүлгөн режимде иш алып барууда. Авариялык кырдаалдар үчүн запастар даярдалып, оңдоо бригадалары күнү түнү 2 сменада иштешүүдө. Энергетикалык объектилердин абалы үзгүлтүксүз көзөмөлдөнүп, көйгөйлөрдү тез арада чечүү схемалары иштелип чыккан. Кишинин колдонгон электр энергия колдонгону аябай көбөйүүдө. Бул ушул маалга байланыштуу биз аба чулгаларды, трансформаторлорду жана башка бөлөк оборудованияларды сактап калуунун максатында биз ушундай бир фидерди экинчи фидерге өткөрүү, бул орусча айтканда перевод питания менен заниматься этип атабыз азыр. Трансформаторлорду алмаштырып атабыз. Ошол эле мощностьтарды трансформаторун көбөйткөн сайын уже ошо мощностька бат эле жетип келип калып атабыз да, биз потребление ушунчалык күн сайын, саат сайын өсүүдө. Бишкек шаарында жана башка аймактарда электр энергиясын үнөмдүү пайдаланууга чакыруусу жүргүзүлүүдө. Бул үчүн бир эле убакта бир нече кубаттуу электр приборлорун иштетпөө сунушталууда. Азыр булар көмүр менен иштеп атабы? Көмүр менен. Газовый котел иштеп атат. Биз азыркы учурда Көкжар конушуна Датка банясын текшерип чыктык. Абонентке түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Ушу Бишкек шаары боюнча чоң объектилердин баарынын электр отоплениялары өчүрүлдү. Основной абоненттерди газга жана көмүргө өткөрүп атабыз. 2-3 жылдан бери ушу Кыргызстанда суунун тартыштыгына байланыштуу ар бир абонентти чакырып кетет элем. Эртең менен кечинде час максимальных нагрузок убагында светти үнөмдөөгө, сарамжалдуу пайдаланууга чакырат элем. Кыргызстанда суткалык электр энергиясын керектүү өлкөнүн энергетика системасынын бүткүл тарыхындагы эң жогорку көрсөткүчкө жетип, 79 миллион киловатт-саатты түздү. Бул өткөн жылдын ушул эле мезгилине салыштырмалуу 17%га көп. 2023-жылы суткалык электр энергиясын керектүү 67 миллион киловатт-саатты түзгөн. Айсана Бакытбекова, Бекзат Машрапов, ЛТР Бишкек.